негизис жана өзгөрүүлөр маалында ийгиликтин негизги фактору бул кабыл алынып жаткан чечимдердин ыкчамдыгы жана сапаты. Администрациянын жаңы структурасын урматтуу президент бекитип берди. Сиздер жакынкы арада күбө болосуздар. Биз 2 эседен 5 эсе ылдамыраак чечимдерди кабыл алабыз. Президент, парламент, өкмөт кабыл алынган чечимдер 5 эсе ылдам чечүүчүлөргө жетет. Жана биз ошону контролдоодо жаңы ыкмалар менен пайдаланабыз. Менимче ар бирибиз ойлонуп Кыргызстанды кантип өнүктүрөбүз? Мен мамлекетиме эмне кылып бере алам деген суроолорго дагы жооп бере турган мезгил жетти. Кыялдар менен жашаган виртуалдык мейкиндиктен чыгып, реалдуулукка өтүү жана өлкө бакубатчылыгы үчүн өзүбүз акча иштеп тапканды үйрөнүшүбүз зарыл. Демек, бүгүнкү күнү өлкөгө жана экономикалык саясат керек, жаңы. Анын негизинде таза эмгек, адилеттүү салык, социалдык теңчилдик болот. Мен экономикадагы кырдаалды кылдатталдап чыктым жана төмөнкүдөй тыянакка келдим. Биринчи, өнүктүрүүнүн негизги 4 вектору боюнча аракет кылуубуз керек. Алар экономиканын башка секторлорунун өнүгүшүнө түрткү берүүчү натыйжасын камсыз кыла алат. Биринчи, экономиканы фискалдаштыруу жана санариптештирүү. Экинчи, айыл чарбасын реформалоо жана азык-түлүк коопсуздугун камсыз кылуу. Үчүнчү, чакан жана орто бизнести колдоо. Төртүнчү, көмүскө экономика менен күрөшүү. Экинчи, чоң этапта региондордун инфратүзүмдөрүн, туризмди өнүктүрүшүбүз керек. Экологиядагы көйгөйлөрдү системалык түрдө чечүү абзел. Биз 3-4 жана 5 кадамдарды дагы белгиледик. Бирок бүгүнкү күндө биз 1 кадамыбызды сиздер менен чогуу турмушка ашырабыз.